Саламатсыздарбы YouTube көрүүчүлөр, мынакей саясат бул өтө ыплас нерсе деп бекерин айтылган эмес. Бүгүн бийлик колуңда болсо эртең жок болуп калышы мүмкүн, ошондуктан ар бир сөздү абайлап сүйлөш керек. Шайырбек Ташиев, Камчыбек Ташиевдин бир тууганы, өзүңүздөр билесиздер. Шайырбек Ташиевдин бул убакка чейин, тактап айтканда Камчыбек Ташиев ал убакта бийликте болчу. Декларациясында 12 миллиард байлыгы бар деп көрсөтүлгөн. Кече жакында Камчыбек Ташиевди президентибиз Садыр Жапаров отставкага кетирип бийликти алгандан кийин мынакей Шайырбек Ташиевге көптөгөн суроолор пайда болду. Элдер суроолорун берип жатышат. 12 миллиардты кайдан алган, кантип байыган, мурдагы жылы мынчалык байлыгы жок болчу экен, 1 миллион эле деп көрсөткөн экен деген суроолор дагы болуп атат. Шайырбек Ташиев маек бериптир, туугандар, мени текшерсе сурак бергенге даярмын дептир. Ал эми 12 миллиард доллар байлыгы боюнча ал адашып, кокустан эле ошо цифрадан адашып калыптыр деп маек бериптир да, туугандар. Сиздер ушул сөзгө ишендиңиздерби, ишенбедиңиздерби? Оюңуздарды жазып коюңуздар. Жана ошондой эле көптөгөн адамдар, Facebook колдонуучу бар. Ушул байлыктарын текшерсин, Шайырбек Ташиевдин, Камчыбек Ташиевдин деген талаптарын коюп жатышат. Негизинен мындай кылганы туурабы, туура эмеспи? Депутат болуп ушунча 12 миллиард доллар байлык топтоого мүмкүнбү, мүмкүн эмеспи? Оюңуздарды жазып коюңуздар. Көптөгөн адамдар айтып жатышат, чындыгында Шайырбек Ташиев бул жөнөкөй инсан, карапайым, элдерге жардам берген жакшы инсан деген ойлорду угуп жатабыз. Жана ошол эле Камчыбек Ташиев дагы кандай иштегендерин өзүңүздөр жакшы билесиздер. Негизи эле Камчыбек Кыдыршаевич дагы көптөгөн жакшы иш жасап, энелерге чай берип, апаларды сыйлап жүргөнүн көрүп жүрөбүз. Ал эми Шайырбек Ташиев болсо, эгерде мени текшере турган болсо, ошо 12 миллиард боюнча сурак берген даярмын дептир. Эми бул жагын көрө жатарбыз. Эгерде Шайырбек Ташиевге карата кылмыш иши козголуп же болбосо ушундай суракка чакырган болсо, коркпостон барамын деп айтыптыр. Эми коркпостон барамын, сурак берүүгө даярмын дегенден кийин биз ойлоп жакшылыкка жоруйбуз. Шайырбек Ташиев жакшы инсан. 12 миллиард бул чындап эле адашып жазылып калган болушу мүмкүн. Мамлекеттин казынасында эч кандай кол салган эмес, өзүнүн адал эмгеги менен, бизнес менен ушунча байлык топтогон деп үмүттөнүп турайлы. Ал эми сиздер болсо өзүңүздөрдүн оюңуздарды комментарийге калтырып коюңуздар. 12 миллиард сом акчаны иштеш үчүн бишикте канча убакыт иштеш керек, же болбосо карапайым адам канча жыл иштесе табат ушундай сумманы?